жаңы жыл майрамын утурлай чындыгында ар тармакта, ар багытта өзгөрүүлөр, өнүгүүлөр болуп жаткан учуру ошол эле чыгармачыл жааттагы чыгармачыл инсандар дейбизби, же болбосо медицина тармагында, билим берүү тармагында дейбизби, ошол эле ишкерлердин арасында дагы жаңыдан ошол ишкерлигин баштап болгондо дагы кыргыздын бир нукуралуулугун сактап, тарыхын кайрадан жандантууну көздөгөн арабызда жакшы бир демилгечилер жок эмес деп айтсак болот. Бүгүнкү күндө ушул биздин ата бабаларыбыздан калган, же болбосо апаларыбыздан калган дейбизби, улуу муун ушул уус кол өнөрчүлүктү бүгүнкү күндө кайрадан жандантып, ошол эле туш кийизди бүгүнкү заманга алып келип, ошол эле замандын талабына шайкеш келген өзгөчөлүктөр менен элге таратсам деген жакшы бир ниет, изги тилек менен жакшы бир ишкерликти баштап турган айымыбызды бүгүн конокко чакырып алдык. Ал гана туш кийиз менен гана чектелбестен, заманбап бүгүнкү күндө жаштар арасында өзгөчө актуалдуу болуп жаткан худилер дейбизби, атайын ушул кийимдерге дагы улуттук бир орнаментти кошо жаратып, бүгүнкү күндө ошол өз ишкерлигин баштап аны элге тартууласам деп турган айымыбыз бүгүн конокко келип калган жагы Толгонай Исакова. Саламатсызбы? Кутман күнүңүз менен. Көрүп турганыбызга кубанычтабыз. Рахмат. Келе жаткан жаңы жылыңыз менен деп куттуктоо өтөлү. Рахмат. 2024-жыл жакшы жылдардан болдубу сиз үчүн? 2024-жыл мен үчүн эң жакшы жылдардан болду деп дагы айта алам. Анткени мен бизденип отуруп, өзүмдү мындайча айтканда таап алдым десем болот да. Бул адам өзүнүн миссиясын табыштагы көп убакыт талап кылат экен. Мен кайсы эмне үчүн жаралдым, мен эмне жарата алам, эмне коомго жакшы нерсе алып келе алам деп мындай ойлонуп жүрө бересиң, нары урунуп бери урунуп анан өзүңдүн нерсеңе таап кайтып келет экенсиң да. Буюрса 2024-жылы ушу кризистин аркасынан мен өзүмдү өсүп, өнүгүп, изденип атып, өзүмдү азыр таап алдым десем болот да. Мен үчүн эң сонун жылдардан болду. Ооба, өзүңдү бул жашоодо таап, өзүңдүн миссияңды аныктоо негизги сиз айтып өткөндөй эле жашоодо негизги нерселердин бири деп айтсак болот экен. Жашоодо өз адам үчүн эки гана маанилүү күн болот дешет. Биринчиси бул ошол туулган күн болсо, экинчиси эмне үчүн туулганын, эмне үчүн жаралганын түшүнгөн күн. Бул экинчи биздин маанилүү күнүбүз болот экен жашоодо. Демек сиз өз миссияңызды таптыңыз деп айтсак дагы болчудай экен. Анан айтып калдык, ошол бүгүнкү күндө ошол апалардан калган, улуу муундан калган туш кийизди бүгүнкү күндө кайрадан алып келип, кайрадан ошол туш кийиз менен дагы иштеп, элге таратууну көздөп жатат деп. Баарыбызга белгилүү болгондой эле, туш кийиз акыркы убактарда мындай жоголуп бараткан, эл арасында мындай көп тарабай калган бир улуттук баалуулуктардын бири деп айтсак болот. Анан эмне үчүн туш кийизди кайра мындай жандантып элге алып чыгууну көздөдүңүз? Бул туш кийиздин эң биринчиден тарыхы аябай чоң. Анткени биз негизи 9 бир тууганбыз. 9 бир туугандын 8-чи кызы болом. Атам Союзга чейин цехтердин башчысы болуп, мындай Исаков Кабакбек цехтерди башкарып турган адам болчу. Союз кубагандан кийин эле баардык жумуштар токтоп калды да. Анан ошол учурда атамдын тилеги 9 оңор тең мен окутам деген тилеги бар болчу да. Жогорку ошол учурда ошондой болчу эле го. Эң жогорку жайда баарыңар окушуңар керек, мен окутам деп анан баарыбызды иши жок, иш болбой калгандан айынан шаарга келип таксовать этип келип иштеген да. Ошо намыстанбай, ал учурда бир бизнес кылуу же таксовать этүү же ушундай бир акча табуу ушу уят нерсе болчу эле го. Анан атам намыстанбай келип таксовать этип баарыбызды, эжелерим, байкелерим баарыбызды ошо жогорку окуу жайда окуткан да. Анан ошол учурда апам жөнө турбай бир кызыл жашыл болгон туш кийиздерди сайлычу эле го. Мындай апасы, чоң апасынан калган. Сайма менен сайлычу эле го. Ошо туш кийизди апам алды дагы, анан отуруп, мен жанында жүрдүм, кичекей бир 5-класс болушум керек болчу, же 4-классымбы мындай болчумун кичекей. Анан постоянно жанында жүрчүмүн. Анан алды дагы санады да, вот санап расчеткаларын
келтирип чыгарып ткань алып келди, анан карасам сверлерден чаптап атат, анан сагынап атат, кесип атат, ошентип анан бир чоң бир тушкисиндай жаратты да. Мындай сонун кылып тикти, расцветкасын там черный, мындай молочный, вот өзү кийип тургандай коричневый кылып мындай кызыл тазылдан ушундай бир сонун цвет жаратып чыгарды да. Анан үйгө илип койдук, илип койсок эле бир кишилер келет да, анан келип эле и сонун экен мага сатчы бир эмеге койго, например, бир эмеге деп ушинтип калсам, апам сразу эле мейли деп берип жиберген. Ошонун аркасынан башталып кеткен да бул бизнесчи. Үйдө отуруп эле эч ким билбейт, биз апам экөөбүз ушинтип үйдө оокат кылганы, иш кылганыбызды, бирок негизи адамдар бизди бай дешти да, бирок апам экөөбүз аябай көп иш кылчубуз да үйдөнчү. Анан түнү бою даже тигип чыкчумун, мен чаптап чыкчумун, кесип чыкчумун, тизип бүтүп калсын деп бир 2 саат уктап эле анан школага барчумун да. Демек, кичинекей бала чагыңыздан эле каныңызга сиңген өнөр деп айтсак болот экен, э? Андан соң анан бүгүнкү күндө кайрадан ушул нерсени алып келсем, ошол эле апаңыз жасаган, апалар жасаган өнөрдү кайрадан бүгүнкү күндө жандатсам деген ой качан пайда болду? Бул ой ошентип азыр эстесем бир 100дөн ашык жараттырбыз да бул нерсени. Анан айылда бир 2 эле штук калыптыр да. Анан 11-дө бүтүп эле турмуш жогорку жайда окуп бүтүп, анан турмушка чыгып кетип калдым. Россияда 15 жыл иштедим. Кыргызстанга барып деле, эстесем азыр Кыргызстанда пашка менен эмгектенип секторге тиктирип алып барып сатчумун да. Россиядан ал азыр мобилизациядан кийин кайра келдик, өзүбүздүн жергебизге келип, анан 1 жыл ордо иштеп көрдүм. Анан мындай кризис нары бери болуп атып, анан мындайча айтканда кризиске учурайсың го, минуска түшүп каласың го. Ошондой моментте мен наоборот өстүм десем болот да. Анткени окуу, билим алуунун аркасынан бир наставнигим бар 4 жыл мурун алган болчумун. Андан кийин 4 жылдан кийин кайра жолугуп сурап эметсем, айтып атпайт, огону билесиңби, дүйнөлүк бренддер эмнени сатат дейт да. Не сатат дүйнөлүк бренддер депчи. Louis Vuitton, Chanel дейбиз, Dior дейбиз. Элдин баары аны укканда, вау, прям все хотят одевать депчи. Все хотят одевать. Хоть дорого, хоть $1000, хоть 2000, сколько прям. Один сумка там хоть минимум $10 000, например, да. Анан мен түшүнгөн жокмун эмне сатат. Билесиң, алар тарых сатат да. Тарых, өздөрүнүн историяларын ушунчалык айтып берип, өздөрүнүн ушундай тарыхтарын көркөмдөп айтып берип атып, аны кийген адам анын тарыхын угуп эле энергичный жүрөт деди да. Учуп жүрөт. Аны кийген адам баардык адам кийгиси келет ал брендти депчи. Анан копиялап, даже копия болсо да, ой меники могу деп мактанат дейт ал адамдарчы. Анан мен отуруп ойлондум дагы, анан эмне үчүн ушундай дүйнөлүк брендтер ал деле мага окшогон адам, Аллах таала мени жаратып жатса, брендти да адам жаратты да. Туурабы? Мени Аллах таалам жаратты, например, ушундай кылып. Анан мен эмне үчүн брендти жарата албайм деп анан ойлонуп өзүмдүн ушу нерсеге баары Аллах таалам ушул нерсеге мени жаратканга окшойт да, кичинекей бышырыпчы. Ушул нерсеге кайтып келдим. Кыргызстандын брендин дүйнөлүк брендке алып чыгайын деген ниетим бар, буюрса. Көп идея бар башымда. Мунун баары Аллах таалам кааласа ишке ашат деп ишенем. Эң негизгиси ушу миссияңды таап, Аллах таалам ушул нерсени мага буйруп койгондон кийин бул нерсени алып чыгуу болду да. Аны кандай десем, 1000 качып, 1000 нары бери кылсаң деле бул нерсе кайтып келе берет экенсиң да. Жок, бул мен иштебей ушуну кылбай эле коеюнчу десең деле, Аллах таалам кандайдыр сыноолор болобу, кандайдыр бир эмелер болобу, баары кайтып келет экенсиң да бул нерсеге. Бул менин ишим аткара турган, ошон үчүн өз миссиямды таап, аткарып, азыр жакшы нерсе жаратып жаткан учурубузда. Эң биринчиден турчкиизди алдырдым апаман. Алып келип эле сразу ткань алдым. Сублимацияга бардым дагы, точно ушундай ал мага басып бериле дедим. Азыр ушу эң биринчи өзүм кийгим келди. Эң биринчи өзүмдөй бала чагым кийсем да, бала чагымды эстеп, энергичный жүрөм да, мындай тушкиз келгенде эле менде башкача отношение, сезимдер болду, энергия пайда болду. Анткени мен 1 жылдар какой-то Россиядан келгенде 1 жылдар өзүм чыдап койгом да, мындай жантылашпай эле койчу, ишкер адамдар негизи бир жерде отура албайбыз да. Анан мунун баарын эмне үчүн жантылашып чыдап койгом. Мен 1 жылда наоборот плюска кетпей, минуска кетип, уйкум келип, чарчап, мындай чындап карасаң да стресс, депрессия, мындай наоборот ишкер адамдар бирдеке жаратып, бирдекени мындай
тынымсыз эмгектенип турсаң ошончолук сен энергичный прям мындай күчтүү жүрөт экенсиң да. Анан бул нерсе кайтып келгенде ошо өзүм кайра калыбыма кайтып келип атам десем болот. Бирок ишкер адамдарга айтып кетет элем, эч мындай баштаган иштерди коюп турайынчы, анан бул меники эмес, бала чагымда кыялым болчу, анан деп азыр көп таштап койсоң, наоборот, кайра аны отрабатывать этүү үчүн көп убакыт кетет экен да. Ошон үчүн токтобой эле алыңыздарга, оюңуздарга келди, кылгыңыз келип атат, жүрөгүңүз каалап атат, аны кылыш керек экен да. Биз бастан чөктөй коюп алабыз да, эртең эмне коюп турайынчы, анан кылайынчы, бирсин кылайынчы, же болбосо бул балалык кыялым мага недостойно, же болбосо бул меники эмес, же болбосо эл эмне дейт, ушундай сөздөрдөн көбүнчө чектелип калабыз да. Азыр ошонун баарын жеңип чыгып дегендей азыр алып чыгып аткан учурум. Андан соң демек ушул сиз үстүңүздө кийип турган кийим, ошол эле могул биз көрүп турган абайка, бул кийимдердин үстүнө түшүрүлгөндөр баары туш кийиздин сүрөттөрү деп айтсак болот экен. Сүрөттөрү азыр, сүрөттөрү. Ошол эле туш кийизге чегилген ошол ар бир сайма, ар бир курак өзүнүн мааниси менен дагы тартылчу эмес беле? Анан сиз дагы ушул нерселерди үйрөнө баштадыңызбы? Кайсыл, мисалы, курактын түзүлүшү эмне маанини берет, ал жактарында мындай тереңдетип, билип? Бул тереңдеткенге эми келдим да, тереңдетип, эми ушул кыргыздын оймо чимелерине эми тереңдетип билим алайын деп азыр баштадым. Уже буга чейин мен немен иштелектенчимин, моделмен алектенчимин. Кандай фасон тигип бир Россияга сатсам, например, орустардын фигуралары кандай, аларга эмне жарашат, эмне бияктан чыгарып алып барсам эле өтүп кетчү да. Көбүнчө моделмен эмгектеним буга чейин. Эми азыр именно ошо кыргыздын мындай айтканда курактарына, ар бир детально, бул да дизайнерский го, ушул нерсеге азыр дизайнерскийди эми окуп баштаган учурум, жаңы баштадым буюрса окуп. Көп идеяларым бар, жеке эле ушундай мени сублимация менен басылып, же болбосо мондай чегилип токтоп калбастан биз ар бирөөнү ошо куракты, прям ушул куракты ручная работа кылып деп коет го, ошол экени бастырып, анан изюминка кылып чөнтөктөрүнө чаптап, именно ручная работа менен кылсамбы деген ниетим бар. Ага көп эмгек талап кылат, көп команда керек. Ошон үчүн баардык иш ушу акырындан болот да. Негизи анан азыр бир кадам таштадык буюрса, мунун аркасынан көп идеялар жаралып, жакшы кыргыз элине жаккан, даже дүйнө элине жаккан ушул доор КЖК деп атадык, атын доор деп атадык. Анткени ар бир адамдар ушу доордорго жашайт. Биздин бала чагыбызда доор мезгилибиз азыр кайтарып алып бара албайсың. Азыркы жаштардын заманы башка, биздин бала чагыбыз өткөн доорубуз, мындайча айтканда, эч бир нерсеге сатып ала албайсың ал нерсени. Биздин башкача ойночубуз, башкача жүгүрүүчү, башкача күлчүбүз дегендей. Ал учурдагы мезгилди азыр кайтарып бере албайсың. Ошон үчүн доор деп атадык да. Ошол биздин бала чагыбызда мезгил чагылдырган бул эме болот да. Бренд болот да буюрса. Ар бир дүйнөлүк адамдарда кийгиси келе турган деңгээлге жеткирейинчи деп чоң пландарды, ниеттерди койдум. Буюрса дүйнөлүк деңгээлге чыксын деп биз дагы өз тилегибизди айтып өтөлү. Айтып калбадыңызбы, эң негизгиси кадам таштадыңыздар, мындан кийинкиси дагы бир ийгиликтүү болот деген терек ишеничтебиз. Анан дагы көп команда керек деп айтып калдыңыз, Анан бүгүнкү күндө ушул эмгектерди жаратуу үчүн дагы чакан болсо дагы командаңыз бар чыгар, же болбосо жардамчыларыңызбы, же болбосо өзүңүз жалгыз эмгектенип аткан учуруңузбу? Азыр буга жардамчыларым мындай морально деп коебу, жолдошу, кайненем, кайнежем ушундай морально мындай поддержка кылышат. Именно тигүү жагына келгенде азыр цехке буйрутма берип эле. Азыр өзүбүздүн жеке иш цехим жок. Мен башынан эле ушу буйрутма берип, 3-4-5 цехке мынтип буйрутма берип, тиктирип келип сатып жүргөм. Азыр ошол эле цехтерге буйрутма берип эле бул лекалалар дайын да. Мурун Россияда сатып жүргөнбүз, ошол лекалаларды алып эле бир проверенный деп коет го, бүт баары текшерилген модель немелерди кийгенде да жакшы отуруш керек, тияны оңдойсуң, баягы оңдойсуң, даяр эле немелерге салып эле биринчи чыгардым да.
даяр лекалаларга. Эми муну да эксклюзив кылып, башкача лекала кылып, кыргыздарга мындай лайыктап, мындай ушундай кылып эми жаңы иштеп чыгабыз да буюрса. Жаңы баштап атканыбыз. Анан жаңы өзүм дизайнерский азыр окуп баштадым. Бул ар бир нерсени өзүм колум менен жараткым келет да. Эмне үчүн мен дизайнерский окуп баштадым, ар бир мындай лекалаларды мурун буйрутма берилип 3 000 – 4 000 чийдирип койгон болсок, азыр ар бир лекаларды өзүм дизайн деп чечтим да. Үйдө отуруп эле жаштыкай кылып, ар бир деталынан бери тигип көрүп, образецең чоңураак ойлонойт да. Кийүүсүн кийесиң, башка кийип көрөсүң, тияны оңдойсуң, бияны оңдойсуң, кайер жакпай атат, буга чоң эмгек талап кылат да. Ошон үчүн берип коюп эле кыжылат болуп үйдө отура бербестен, мен ар бирөөнү өзүм иштеп чыгайын деп ошо дизайнерский окуп баштадым. Өз колундан өтсүн деген. Биринчи өз колумдан өтсүн, анан калганын мындай коллекцияга тигип чыгарып коюш бул жеңил эле да. Анткени ага чейинкиси эле көп адамдар ага чейин ошо модель жараткандан көп адамдар кыйналышат да, например. Мен модель жаратканга, мен буга чейин буйрутма берип эле быштырып койгон болсом, мага кайра ал адамга мен 1000 жолу чалам да. Биягын жагылдым, тиягын жагылдым, тынч отурбайм да, например. Кээ бирөө берип коюп эле, тигип коюп эле, чыгарып коюп эле ушинтип кандай десем, мен акчанын аркасынан десем деле жаңылышып калам. Бирок ал деле аракет кылып атат, бирок бул ушу тармакта кетип атканда, бирок чындыгы мындай ичиңдеги жанып турган нерсе болсо, сен ар бир нерсесине күйөсүң да. Кылдаттык менен мамиле кылып, кылдаттык менен мамиле кылып, аны дагы анын ичинде жанган нерсе болбосо, сен чыгарып койдуң, бүтүн тиктиң сата бересиң, аны оптуман жок, биягында болуп калды, аягында болуп калды, биягына кош, тиягына ал деп эле. Ошон үчүн менен иштешкен лекал чалган эркегесте мындайча айтканда тажатып берем да. Анан ошон үчүн өзүм чыгарайынчы жөн эле беспокоить эте бербей деп, азыр өзүм дизайнерскийди окуп, 4-чү, уже 5-чи этапка келип калдык да буюрса. Абдан сонун. Андан сырткары дагы мына ушул замандын талабына шайкеш келген дейбизби? Жаштар арасында өзгөчө актуалдуу болгон мына ушул худилерге дагы кыргыздын ушул улуттук орнаментин дейбиз, кыргыздын улуттук баалуулуктарын чагылдырып атайын бул бастырылган экен, Бул дагы саймадан алынган го дейм, Ооба, бул ошо туш кийизден алынып туруп, анан сайма менен мынтип менен бастырдык да, аппарат менен, машинка менен бастырат экен атайын ушундай. Демек, туш кийиздин, буга чейинки туш кийиздин үстүнө чагылдырылган, түшүрүлгөн атайын бир элементтер азыркы ушул биз кийип жүргөн худилерге дагы түшүрүлдү, Анан бул кандай мындай эл арасында дейбизби, же болбосо жаштар арасында кандай кабыл алынып жатат? Кандай пикирлер айтылып жатат? Буйрутма бергендердин саны кандай дегендей? Азыр бир жаңы баштаган үчүн азыр буйрутманы бир 2-3 адамга эле саттым. Талап буйруса жакшы деп айта алам, Анткени адамдар дагы мындай азыркы заманга ылайыкпы, мындай бренд кийгилери келет экен, жакшы история бар нерселерди, чын эле жакшы нерсе кийгилери келет экен. Мындай бир нерсени байкадым, ошо бул кандай десем, бул жерде тарых бар да. Ал ар бир вещиде дагы энергия болот экен деп эметип калдым да. Алда кийгенде прям кәдимги энергичный, мындай башкача сезим болот да. Биз деле баягы Dior, Chanel'дерди алгыбыз келип, колу жетпесе дагы ии деп эметип калабыз го. Ушундай эле экен да. Бренд бул тарыхтын прям адамга тийгизген таасири аябай чоң экен деп айта алам да. Буга чейин мен билбей жүргөн болсом, азыр прям өзүм колум менен жаратып атып, анан өзүм да кийип көрүп, анан мындай башкача жүрөсүң да, ой деп мындай энергичный, өзүнчө бир сезимдер башкача да. Муну айтып жеткире албайм, муну мындайча кийип көрүш керек дегендей. Ооба, миң уккандан бир көргөн деп ошон үчүн айткан болуш керек, Ошондой. Эң негизгиси мен азыр бир ыраазы болуп турган учурум, бул ишти бир кадам болсо да алдыга жылдырып алдым депчи. Бунун аркасында чоң эмгек турат, чоң изденүү турат. Бул кайрылуу ошо апам экөөбүз жасаган нерсе кайтып келишти эле. Жолуңа нары бери адашып атып, нары бери урунуп атып анан келет экенсиң да. Кризисте адам өсөт деп коет го, ошондой эле болду да. Сон анан кандай кылып жайылтууну көздөп атасыз бүгүнкү күндө? Ошол эле
соц тармактары бар атайын ошол улуттук кийимдер менен өткөрүлгөн жарманкелер болуп турат, мода көргөзмөлөрү деп айтсак болот, ар кандай түрдө жайылтсак болот. Анан сиз эл арасына кандай жайылтууну көздөп турган учуруңуз бүгүнкү күндө? Ошо азыр биз дагы маркетинг деп коет, эң биринчиден жараткандан кийин маркетинг аркылуу, соц тармак аркылуу, азыр Инстаграм, Фейсбуктар жакшы чыгып калды. Болгон басымыбызды ошо биринчи соц тармакка жумшайлы деп азыр ниет коюп жатам. Анткени эң биринчиден биздин белгилүү блогерлерибиз бар, алар менен сүйлөшүп, жарманкелеп коюп бергиле деп алар менен сүйлөшүп, мындай максималдуу түрдө буюрса бир элин мындай эме деп коет го, бир тажрыйбадан өткөндөн кийин, бир кийилип өткөндөн кийин, анан мындай аябай качественный жаратып алгандан кийин анан масштабка чыкканга туура келет да. Азыр да биз дагы иштеп чыгышыбыз керек. Азыр да көп жумуштар бар да, бу жердечи. Ар бир детальдарын, ар бир нерсени көп кунт коюш керек. Анткени ал ошончо нерсе сатып алаткандан кийин ал дагы ошо соответствующий болуш керек да. Качествосы дагы, составы дагы төп келиш керек. Азыр баарын тең ошо биз мындайча айтканда лицензированный, патенттеп, ар бир эмесин как бренд кылып, кадимкидей составтарын жазып, бүт прям законно кылалы деген биринчи ниетибиз бар да, буюрса. Сонун анан ошол эле кийимдердин дейбизби, ошол эле канча түрү бар бүгүнкү күндө? Азыр биз көрүп турабыз 4 түрүн, сиздин үстүңүздө кийип турган ошондой эле абайка, анан худи, анан бул толстовкалар, Демек буларга дагы ошол эле туш кийиздин өзгөчөлүгү, ошол эле туш кийиздин сүрөттөрү, оймолору түшүрүлгөн, Азыр төрт анан азыр да рубашка стилдеги бар, жанагындай жынсы үстүнөн кийип алат, мындай үстүнө накидка кылып кийип алат. Мунун абайкаларды мунун отдельно абайкасы да бар, мынтип эле үстүнө кийип ала турган. Платье бар, замочка менен эмискендерге ылайыктап чыгардык, кармандары мененчи. Анан жоолук, анан шарф чыгардык буюрса. 7 түр деп койсом болот да, максимально. Оңго чукул деп. Оңго чукул деп. Болчудай, абдан сон. Анан алдыңкы пландарыңызды дагы кененирээк уксак, Ошо менен эң биринчи максатым баарды алакталып калуусу менен болот экен. Биз канчалык бизден аракеткен бир нерсени да түшүндүм да. Эң негизгиси биз аракет кыла беришибиз керек экен. Калган Аллах Таала эшиктерди өзү ачып берет экен. Өзгө бизге ылайыктуу адамдар алып келип берет экен. Эң чоң максатым алдыга койгон бул Аллах Тааланын каалоосу менен дүйнөлүк брендке жетсе деген ниетим бар да. Чоң жанагындай выставкаларга чыккым келет, биринчи очередь ошондой максат койдум буюрса. Анан дагы максатым бул ушул орнаменттерди бул бир эле свет менен коюп койбостон биз бүт светтерин алмаштырабыз. Например, расцветкаларын ар кандай кылабыз. Мен оюмдагы бүт түрлөрүн ойлоп чыгам буюрса. Анан эң максатым ушул даже кошелек, сумка, натуральный кожага даже бастырып, жанагындай Луи Тондой кылып сумка жараткым келет да. Ошондой мына доор-кечка деп туруп, именно ошондой кошелектөрдү, сумкаларды, накта прям кожалардан, буюрса ниетим ушундай, чоң даже обувька чейин, бут кийимге чейин, ар кандай бүт адамга, аялдын затына эмне керектүү, даже баарын жаратсам деген ниетим бар да буюрса. Азыркы бүгүнкү күндө ушул жасалып аткандардын арасында жаланган айымдарга ылайыктуубу, же болбосо мырзалар, муну мисалы мырзаларга болот, мырзаларга дагы ылайыктап расцветкасын өзгөртүп, мырзаларга да чыгарсак болот буюрса. Аны болгон иштеп чыгышыбыз керек да, баардыгын иштеп чыгып, анан мырзаларга дагы мындай кылып да жарата алсак да болот да, мырзага, айымга, анан балага кылыпчы, мындай бир семьяга бир нерсе кие тургандай кылып, бири-бирин чагылдыра тургандай кылып, ушул деңгээлге чейин
жаратсак болот. Абдан сонун. Анан ар тармактын эле өзүнүн түйшүгү бар. Мисалы биз бир тармакта иштеген адамдарды сырттан көрүп эле, бунун жумушу жеңил да, мынтип коет, тигинтип коет деп ойлошубуз мүмкүн, мисалы тигип эле сатып коет, элге алып чыгып коет деп балким сырттан карап ойлошубуз мүмкүн. Бирок ичиндеги түйшүктү, көшөгөнүн ичиндеги түйшүк деп коебуз. Аны баарыбыз эле биле бербейбиз. Анан ошол жон териси менен сезген адам, ошонун баарын жасап көргөн адам гана ичинен билет. Анан бул тармактын мындай кыйынчылыктарына дагы токтолуп өтсөк, мисалы балким ушундай эле бир ишкерликти, балким ушул тармакты жаңыдан эле баштайм деген балким көрүүчүлөрүбүз көрүп жаткандыр бизди, Анан аларга мисалы тажрыйбалуу адам катары көп жылдан бери бул тармакта жүргөн инсан катары кандай кеңештериңизди бересиз? Кандай кыйынчылыктарга мындай даяр болуш керек? Азыркы ушинтип эле жаралып калыш үчүн бир нерсе жөн эле жаралып калбайт экен да. Мен бул мындайча айтканда ушул нерсеге мен төрөлгөн экенмин да. Апам түүлүүнү кез баштап эле 10 ай болгондон мен төрөгөм дейт. Ушу өтүп баратып да апам төрөлгөндө аябай мындай ушундай бала болгон экенмин. Анан бала чагыңан бери Аллах Таала бышырат да сеничи бул нерсегечи. Мен үчүн эмне болгон ошол учурда курап аткан учурда мен үчүн кызыгы, мен бул нерсеге аябай кызыкчумун. Мен кызыгып, мынтип чаптап, анан тигип, дайындап койсом, ушунчалык бүтүргөнгө чейин шашчымын да менчи. Апам берип тигини бүтүрөр, муну бүтүрөр деп кетип калчу. Мен өзүм баарын өзүм кылып бүтүрүп коюп, мага эң биринчи кызыгы бүтүрүп коюу болчу да. Андан кийин бул нерсеге жан дүйнөң менен берилүү да керек да. Кызыгуу талант деп коет го ушул нерсени. Мен бул мындай нерсе талантым барын деле өзүм деле сезген эмесмин, например, билген деле эмесмин да. Мен өзүм кызыгуу менен эле кыла берчүмүн бир нерсени. Мындай нерсеге келиш үчүн сынбаш керек да. Жашоодо андан кийин мен Аллах Таала эмне кылды? 15 жыл мени бул нерсеге дайындап койду. Россияга алып барды, ысыгына, суугуна бышырды дегендей. Оңой болто, мындай оңой эле эчтеке нерсе бир нерсе кыйынчылыктарга чыдайбы деп сынап көрдү. Оңой эле бир нерсе жарала бербейт. Мени 15 жыл Россияга алып барып, 0дон баштап жакшы нерсеге чейин жеткирип, ары болуп, бери болуп, чыдасаң анан Аллах Таала берет экен бир нерсени. Бир нерседе чыдоо керек экен, сабыр кылуу керек экен. Ушу жаңы ишкерлерге айтып кетерим, мындай эч бир нерсе азыркы заманда мындай болуп калды да. Бирдекени көрөт да, мен оңой эле мен эле кылып коем, оңой эле мындай эле кылып коем. Азыр мындай клиповое мышление очень быстро развивается, уже даже молодежьтордо да аябай ушундай таасир болуп атат да. Бирдекени баштайт эле болбагаса таштап коюшат да, например. Андай бат эле нерсе, бат эле чоң акча, бат эле нерсе сразу жарала калбайт да. Ар бир нерсеге эмгек керек, сабыр керек. Бир болбойт да, экинчи болбойт, үчүнчү жыл бул 7-8 10 этаптан өткөндөн кийин анан Аллах Таалам жолдорун ачат да, сынап көрөт да, сен ошого татыктуусуңбу? Сен болбой эле аракетин кыла берсең, Аллах Таала мага эшиктерин ачып, сен дайын болуп калганда берет да ал нерсеничи, көрдүңүзбү? Дайын болмогончу менде мурун деле 10 жыл мурун деле берип кое бербейт белем, бул нерсени алып чык депчи. Мен ушул нерсеге алып чыгып атканга азыр дайын болдум, көрдүңүзбү? Мындай адамды дайындайт экен Аллах. Ар бир иштин кандай ситуация болуп атпасын, кандай акыбал болуп атпасын, ар бир адамда 5 кол тең эмес да, бир нерсе болот негизи. Может баары сонун болуп турса дагы, может ден соолугу, баары сонун болуп турса дагы, может финансыдан там карыздар бар, баары сонун болуп турса, может үй бүлөдөн бир нерсени Аллах Таалам кеминдеп татып коет да, баары аракет сонун эле. Биз эмнеге адамдар жанталашып, эмне үчүн биз жакшы болобуз келет, биз негизи идеальный болобуз келе берет да, идеальный болуп, баардык жактан сонун болсо дей беребиз да. Төгөрөгүбүз төп келише эле турса деп. Биз анткени бейишти көрүп калган адам экенбиз да, биз анткени төгөрүбүз төп болсо, жакшы нерсени көрсөк прям ау деп калабыз, көрсөңөр, жакшы нерсени көрсөк прям ушундай болсо деп калабыз. Анткени биз негизи жакшы нерсеге Аллах Таалам үгүттөйт да, жакшы болду үгүттөйт, бирок бир нерсени татып коет да, көрсөңөр, бир нерсени Аллах Таалам эмне үчүн татып коет? Анчын сен ошого через ошо аркылуу сен бышасың да, сен через ошо аркылуу сен өсөсүң. Аны да алып койсо биз эчтеке аракет кылбай эле, кайгырбай эле, жыргап эле отуруп калбайбыз, мындай нерсени жаратпак деле. Изденүү жок,
Менде баары жакшы. Жакшы деп эле эчтеке кылбай калмакпыз да. Анан ушундай нерседи ойлоп чыгарсын, ушундай нерсе жаратсын, жаратман болсун деп анан Аллах таалам бир сыноо берип коет экен да. Ар бир адамда бар бул сыноо. Ар бир адамдын төбүрө тегиз эмес. Демек айтар кеңешиңиз дагы кандай гана алдыңыздан тоскоолдуктар чыкпасын, кыйынчылыктар чыкпасын, баарына мындай туруштук берип, чыдамкай болуп, сабырдуу болуп, ошолорду мындай аттап өтүш керек, же болбосо кыйынчылык чыккан учурда бул тармак меники эмес экен, же болбосо колуман келбейт экен деп артка кетүүгө болбойт. Ийгиликке жетүү үчүн баарын ошол этап менен өтүү жакшы натыйжа берет. Өтүү керек. Биз ойлойбуз, сырттан эле жакшы көрсө, муну кылсам улук жыргал анан мындай деп жандайчы. Ар бир адамдын өзүнүн эмелери минусу бар болот. Ансыздык өмүрү өткөнгө чейин ал нерсе болот. Анткени сен татыктуу болушуң керек, өсүшүң керек, өнүшүң керек. Койт 80ге чыгасың, койт 70ке чыгасың бе. Ар бир изденүү менен жаратсаң, адамдын мээси иштетсең чоң нерсени жарата алат экен да. Биз просто иштеткибиз келбей жалкоо болуп экенбиз да. Адам Аллах таалам эмнечи акыл бердим сага айвандан айырмалап, акылыңды иштет деп үйрөткөн да. Улам элечи акылыңды иштетсең гана сен чоң жаратма кылып, чоң жарата алат экенсиң да. Айтып атпаймынбы, ошо Аллах таалам мени жаратты. Например, адамды жаратты Аллах таалам. Адам брендти жаратты. Бүт бренд, самолет, машина, баардык нерсе, например, колдонуп аткан нерселердин бар. Бунун баары акылдын жолу менен келип аткан нерсе. Туура айтасыз, чындыгында адамдын мээси ушунчалык аябай биз ойлогондон дагы кенен экен. Сиз айтып өткөндөй канчалык көп иштеген сайын ошончолук мындай мүмкүнчүлүктөр ачыла берет экен. Ал эми канчалык иштетпей аяп жүрө берген сайын ошончолук чабыла берет деп буну окумуштуулар деле бир нече ирет мындай далилдеп өтпөдүбү, Ошондуктан чындыгында туура сол нерселерди айтып атасыз. Анан балким көрүүчүлөрүбүздүн арасында кызыктар болгондор бар чыгар, мисалы Абайканы же болбосо Худини кайсы жактан алсак болот, кандай кайрылсак болот деген дагы суроолор балким соц тармактардан табат сизде. Соц тармактан табат. Эң биринчи андан кийин биз шоурумга коюп атабыз. Азыр бир ай шоурум анткени азыр сразу эле монтип чоң нерсеге чыгакан. Ошо биз шоурумга коюп дальше азыр пока ошол жерде болуп турат. Адреси бар. Фрунзе 571 Аса групп Нургүл айым менен сүйлөшүп, ошол жерге азыр коюп, ошол жерден реклама кетирип, ошол жерден кийип көрүп, карап алса болот. Жолуктар, шарфтар ошол жерде болот буюрса. Ал жерде дагы улам түрлөрүн акырындан жаратып коюп, уже Инстаграмга, соц тармактарга киргизип турабыз. Жайылтабыз. Абдан сонун ыраазычылык билдирели, таң эрте келип, өзүңүздүн жакшы жетишкендигиңиз менен бөлүшүү, өзүңүздүн жасап жаткан иштериңиз менен башка элдерге дагы, ошол эле үйдө отурган айымдарга дагы, жалпы журтка жакшы бир дем күч берип өттүңүз деп айтсак болот. Демек ошол аракет кылсаң, кыялың, максаттарың сөзсүз түрдө орундалат деген сөздү дагы бир ирет далилдеп өттүңүз. Ыраазычылык билдирели, учурдан пайдаланып да келиңиз. Ошол жаңырган жылдын алдында турабыз, жыл жаңыраар алдында турабыз. 2024 жылдагы жакшы бир көз ирмемдери менен баарыбыздын эсибизде калды. Жаман жылдардан болгон жок, жылдын жаманы болбойт деп коет го. Анан жакшы ошол канча кыйынчылык болсо деле бизге тажрыйба болду деп айтсак болот. Ошол тажрыйбанын артынан жакшы жетишкендиктерге жете алабыз. Анан 2025 жылдан кандай жакшы мындай пландарды коюп атасыз, жакшы тилек коюп атасыз, анан ошол жылды кандай жыйынтыктап алдыңыз, андан сырткары ошол жаңырган жыл менен жалпы элибизди дагы куттуктап өтсөңүз болот. Ошо башында айтып кеткендей, 2024 жылы мен үчүн эң мындайча айтканда изденүүнүн аркасынан, кризистин аркасынан жакшы нерсе жаратып алдым десем болот да. 2024 жылы мен үчүн эмес, ошо көп эле адам заты үчүн бул мындай изденүү жылы болду окшойт деп ойлойм да. Анткени ушундай бир жыл болду. Баарыбыз тең эле тытынып, изденип, ар кандай сыноолорго кабылып дегендей. Акыры вот аяктаганда уже жакшы нерсе жаратып жаткан учурубуз да. Аллах таалам ушу ар бир жылды, ар бир биз мындай өзүбүз биз үчүн эмне деп коет, мусулманбыз го. Ар күн сайын жаңы жыл да биз үчүн. Ар бир күнү жаңы жыл биз үчүн.
ар бир күнү ой прям ар бир күндү майрамдагыдай өткөрүшүбүз керек, ар бир күнү майрамдагыдай. Бирок максатсыз жашоо негизи болбойт. Максатыңар койгула, акылыңар жеткиле деп айтат Аллах таала. Ошон үчүн 2025 жылы дагы сонун жылдардан болсун демекчи мен чоң максаттарды койдук. Буюрса биз азыр кайрымдуулук иштериге дагы жакшы чоң кадам таштап жаткан учурубуз. Буюрса анан 2025 жылы чоң масштабтарга кандайдыр деңгээлде чыгып калсак деген ниет койдук. Кайрымдуулук менен бирге Аллах таала мындай айтат да, канчалык колуң берешен болуп уже мындай берип баштасаң, Аллах таала сага ошончолук берет депчи. Азыр мен ошо Кыргыз райондар коомундагы Нарын областынын өкүлү болуп азыркы учурда шайландым. Ошо Нарын областынын айымдарына көбүрөөк жардам берүү жаатында уже жакын иш аракеттер уже баштадык. Өз акырындан кечээ эле уже баштадык. Буюрса айымдардын башын бириктирип, Кыргызстан айымдар коомунун ошо баарыбыз тең көп жакшы нерселер жаратабыз деген ишенимибиз бар. Азыр чоң максаттарды коюп алып, пландар бар. Анын баарын Аллах тааланын каалоосу менен болот. Кайсынысы болсун, кайсысы эметпесе дагы бир бүт Аллах тааланын жардамы менен ишке ашсын деп ишенебиз. Эң кыргыз элиме, жериме айтып кетерин каалоом, өркүндөп өсүп, биз дагы дүйнөлүк брендтерди мындай алар деле адам го, бизге окшогон, биз дагы ушундай дүйнөнү дүркүрөтүп, ушу Кыргызстандын бренди, ушу Кыргызстан деп ушу атыбыз чыксын дүйнө элине, дүйнө жерине дегендей, бизди көп эл таанысын, мындайча айтканда сыйласын, эң биринчи ушу урматтап, сыйлап, ушу кыргыз эли деп мындай биздин негизи башка өлкөлөрдөн айырмаланып, көп эле өлкөлөрдө айтышат, баары Кыргызстанда жер жок, эл жок, биз сыртта жүрүп, биз ар бир суусунан бери, таамынан бери биз кандай экенин билебиз да. Сыртта жүргөндө кадимкидей кадыр баркып билетмизби? Анан Кыргызстанда эл, жер эч жерде жок. Анткени азыр ушунчалык өнүгүү өсүү менен алектенип, өнүгүп өсүп адамдардын мындайча айтканда мышление деп атышпайбы? Азыр мышлениясы өзгөрүп, жакшы өзгөрүп кетсе, бул Кыргызстан аябай даже дүйнө суктанган эл болот деп ишенем. Буйрса дейли. Буйрса иншалла. Ар бир айтылган каалоо тилектерибиз орундалсын. Пенденин оозунда болсо Кудайдын кулагында деп коет экен. Сизге дагы ыраазычылык билдирели. Жакшы сөздөрдү айтып өттүңүз. Андан сырткарыда сиздин дагы ишкерлигиңизге ийгиликтерди каалайбыз. Ушул кыргыз жаратмандарынын катарын толуктап, өзүңүз кыялдангандай, өзүңүз каалагандай эле ушул жасаган эмгектериңиз бир гана Кыргызстанда чектелбестен дүйнөлүк деңгээлге чыгып, ошол Доор деген ат дүйнөлүк бир мода дүйнөсүндө өз ордунун ээлесин деген дагы тилегибизди кошумчалап өтөлү. Бар болуңуз, аман болуңуз дейли. Келип бергениңиз үчүн дагы, келип ушул эмгектериңизди элге тартуулаганыңыз үчүн дагы ыраазычылык билдирели. Бар болуңуз. Мына ушундай өзгөчө эмгектери менен жалпы бизге, сиздерге тажрыйбасы менен бөлүшүп өткөн Толгонай айымга дагы чын дилден ыраазычылык билдирели. Кыргызстан качан өнүгүп өсөт, мына ушундай жаратмандар эл арасында ушул жасаган эмгектерин тартуулап турган учурда Кыргызстан качан өнүгүп өсөт, мына ушундай ишкерлер тынымсыз эмгектенип дүйнөлүк деңгээлге чыккан учурда экен. Андыктан эл арасында жаратмандар көбөйө берсин, ишкерлердин иши ийгиликтүү болсун дейли дагы. Келген коногубузду дагы бир ирет эсиңиздерге салып өтөлү. Бүгүнкү күндө ошол болгондо дагы ушул кыргыздын улуттук баалуулуктарына басым жасап, аны заман талабы менен айкалыштырып, ишкерликтин жаңы түрүн деп айтсак болчу да, ишкерликтин жаңы түрүн баштаган Толгонай Исакова бүгүн бизде конокто болду. Ишкерибиздин ишине ийгиликтерди каалайлы дагы биз сапарыбызды алдын көздөй уланталы.